Азия өнүктүрүү банкынын долбоорунун негизинде биз келишимдер түзгөнбүз. Бизге деген азыр эки электробус келип паркка түштү. Биз бул электробустарды алып келиштин максаты электрический транспорт болгонуна байланыштуу ошол айдоочуларды үйрөтүү жана эксплуатациясын тейлөөсүн үйрөнүү максатында алып келтирдик. Бул жерде момунтип заманбап планшеттер коюлган, Wi-Fi менен дагы колдонсо болот. Андан сырткары дагы биз ошол тиги автобуска канча жүргүнчү чыкты, канча жүргүнчү түштү деп пассажир датчик установкаларды койгонбуз. Мисалы, айдоочу күнүнө канча пассажир, жүргүнчү ташып атат, биз деген онлайн аркылуу, ушул жабдык аркылуу көрүп турсак болот. Узундугу 12 метр, үч эшиктүү, низкопольный. 120 электробустардын да баардыгында кондиционерлери бар. Зима, лето, кышында жылуу, жайында салкын, таза, экологиялык таза электробустарды буюрса алып келип кызматка чыгарабыз.